Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18-июль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Анарда жайгашкан мына ушул Элит Строй курулуш компаниясы курган новостройка домдун сегизинчи кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыкты, ремонттору дагы жакшы, келесиздер, жашайсыздар, сонун квартира экен, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Западныйдагы жанагы Олигарх ресторанын билесиздер, ошонун жанындагы көчөгө кирип, бул жака 200 метр эле түз жүрүп келсеңиздер, мына ушул домдун алдына кирип каласыздар. Анан бул жакта Миллион маркети бар, Арзу рестораны бар, ошол тараптан дагы ушул домдун алдына жүрүп келсеңиздер болот, жолдору көп. Мына ушундай, туугандар, ремонттору жакшы, документтери деле так, келесиздер, жашайсыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, биринчи подъездде, сегизинчи кабатта, туугандар. Анан мына ылдый тарабында подземный паркингдери дагы бар экен. Коридорлорун караңыздар, туугандар, бүт баардыгын бүткөрүлүптүр, мына жасалган бүт баардыгы сонун. Бул жакта болсо лифт дагы орнотулган, чип менен иштейт, чыгып келе бересиздер. Лифттен чыгып эле солго бурулсаңыздар, мына ушул биринчи турган сатыла турган квартирабыз ушул. Азыр колдон келишинче ушул сатылуучу эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган, кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Эң негизгиси, мына коридорлору бүткөрүлгөн. Көп эле домго барганда, билесиздерби, коридорлорун бүткөрбөй, узак узак убакыт кармайт, а бул жерде уже бүткөрүп коюптур. Мына бирөөнүн эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 56 квадрат метр, жаңы ремонт болгон, келесиздер, жашайсыздар, туугандар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Анан документтери дагы так. Условияларына келе турган болсок, баардыгы бар: суу, свет, отопление, газ, баардыгы бар. Мына ушундай прихожкасы кеңири экен, автоматтары дагы орнотулган. Мына жакта дагы бош орундуктар бар экен, потолоктору натяжной болгон, туугандар. Мындай аралап жүрүп келсеңиздер, бул жакта бөлмөлөр жайгашкан. Мына биринчи бөлмөдөн баштай берейин, бул кухнясы болуп калат экен. Мына, туугандар, асты ламинат, дубалдары мойша бой, потолоктору натяжной, газ деле турат, көрүп атасыздар, природный газ бар, айнек терезелери пластик, отоплениянын батарейкалары орнотулган. Анан мына жерден Ак Ниет чайканасы, а жок, Олигарх чайканасы, Олигарх рестораны, мектеп, Ак Тилек, бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Өтө сонун вид, туугандар. Жалпы аянтын айттым, 56 квадрат метр, баардык условиялары бар. Мынакей, туугандар, бул жагы болсо зал, өтө чоң экен, плюс лоджия, отоплениянын батарейкалары орнотулган. Мына бул жака кийин шкаф жасатып алсаңыздар болот, варианттары бар. Мына сонун экен. Анан мына жерден Олигарх рестораны, мектеп, Ак Тилек микрорайону, бүт баардыгы көрүнүп турат. Локациясы өтө сонун. Эң негизгиси, документтери так, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп атат ээси. Мына ушундай. Так, бул жак болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү, бул жак деле кеңири. Анан квартираны байкап атасыздарбы, күнгөй тарапта жайгашкан. Зал менен кухняга эртең менен обедке чейин күн тиет, а обедтен кийин ушул ата энелердин уктоочу бөлмөсүнө күн тийип турат. Эки тарапта тең айнек терезелери жайгашкан, туугандар. Мына ушундай. Бүт баардыгы жакшы. Бул жагы болсо санузел, ваннасы, мына унитаз, аристон, сушилка, ванна, мына шторка, баардыгы орнотулган. Келесиздер, жашайсыздар, туугандар. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Анан бул квартиранын баасы деле негизинен жакшы баага коюлду. Эми кантсе дагы жаңы дом, туугандар, баардыгы жаңы, свежий. Мына ушундай. Эми эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Квадрат метри 56. А баасы болсо 51 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо дагы кеми болот деп атат. Жакшы кеми болот экен. Ээсине чаласыздар, келесиздер, көрөсүздөр, соодалашасыздар. А сатып атканын себеби, туугандар, ээси Россиядан квартира алыптыр рассрочкага. Ошол себептен бул квартирасын сатып, барып Москвадагы квартирасынын рассрочкасын төлөйт экен. Ошол себеби, туугандар, мындай ачыгын айтканда, баарыңыздарга ийгилик. Жаңы эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.